Kazakstan Respublikası'nın egemenliğinin 30 yıllık merekesinin aslında siz menen jeke yüz görüşüp sizde jana bizden kımbattuu kesiптештерибизди жалпы боордош казак элин ушул маанилүү окуя менен куттуктайм. Сиздерге тынчтык, бакыбатчылык жана гүлдөп өнүгүүнү каалайм. Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк эки элдин көп кылымдык достугуна, тилине, маданиятына, тарыхына, руханий баалуулуктарына жана ада салттарына негизделген. Бүгүнкү күнү ар түрдүү тармактарда кызматташуу ишке ашырылып, бардык деңгээлде конструктивдүү диалог жүрүп жатат десем жаңылбайм. Бул биздин бир тууган элдерибиздин жыргалчылыгы үчүн байланыштарды да жана кызматташтыктарды чыңдоого жардам берет. Аскар Узакбаевич жакында Бишкекте өткөн Европа биримдик борбордук Азия биринчи экономикалык форумунун алкагында биз кыргыз-казак кызматташтыгынын актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашып, алдыда боло турган сүйлөшүүлөрдүн бир катар маселелерин белгилегенге жетиштик элек. Бүгүнкү жолугушууну биздин кызматташтыктын жаңы өнөктөштүн учурдагы жана келечектеги маселелерин талкуулоо үчүн дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк болот деп мен ишенем.